Менин бир дагы бир тууганым, балдарым, бир туугандарым, туугандарым менен силер эч кандай мамиле кылбашыңар керек. Эгер кимдир бирөө менен сүйлөшүп кое турган болсоңор, телефон менен даже сүйлөшкөн болсоңор, жоопко тартыласыңар, кызматтык иликтөөгө алынасыңар. Бир дагы менин жакындарымдын тапшырмалары болобу, суранычтары болобу, өтүнүчтөрү болобу, эч кандай аны аткарууга силер милдеттүү эмессиңер жана аткарышыңар керек эмес. А эгерде кимдир бирөөңөр тымызын менин жакындарым менен сүйлөшүп, телефон аркылуу байланышып, жолугуша турган болсоңор, билип эле калсам, кызматтык иликтөөгө алынасыңар. Түшүндүңөрбү? Эстен чыгарбагыла ошону. Мен мына силердин алдыңарда силердин жетекчиңер катары, Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин жетекчиси катары силерди мына алдыңардагы туруп, ачык айкын бетиңерге ушуну айтып атам: эч качан мен өзүмдүн жеке проблемамды кызматка аралаштырып чечпеймин. Бирөөңө дагы менин үйүмдүн же туугандарымдын, жакындарымдын проблемасын чеч деп эч качан тапшырма берген эмесмин, мындан ары да бербеймин. Мына ушуну эсиңерге тутуп алгыла.